Жалпыңыздарга ассаламу алейкум, урматтуу биздин «Аалам кабар» Ютуб баракчабыздын көрүүчүлөрү, туугандар, амансыздарбы? Биз сиздерге адаттагыдай Ноокат шаарындагы валюта курс бааларын тааныштырабыз. Бүгүн 2023 жылдын 2-июнь күнү болуп калды. Бул жерде биз сиздерге Компаньон банк валюта курс бааларын тааныштырайын. Бул жерде сатып алуусу доллар 87,40, евро 93,80, рубль болсо 1,080 экен. Кечеги күнгө караганда бүгүн жакшы көтөрүлүп калыптыр. 1000 рублиңиздер 1080 сом болуп турган кези. Финка банктагы валюта курс баалары: бул жерде доллар 87,40, евро 94,40, рубль болсо 1,081. Бул жака жылабыз дагы, эми мен сиздерге Эко Исламик банктагы курс бааларын көрсөтөйүнчү. Сатып алуусу бул жерде доллар 87,30, евро 94,00, рубль болсо 1,080. Жакшы, жума күндөрү билесиздер, ушундай курстун жакшы жагын көрөбүз ар жума сайын. Бул жака жылабыз дагы, эми мен сиздерге Азия банктагы курстарды тааныштырайын. Сатып алуусу доллар 87,60, евро 94,30, рубль болсо 1,080 экен. Жакшы дейбиз. Акча алмаштыруучу жерди көрсөтүп коеюн. Бул жерде сатып алуу доллар 87,50, рубль болсо 1,070 обменниктерде. Урматтуу туугандар, буюрса, азыр сиздерге Дос Кредо банкты көрсөтөйүн. Анан таблосу бул жакта жаңыланып атыптыр. Бул жерде рубль 1,080 экен Дос Кредо банкта. Коммерциялык Кыргызстан банкта болсо доллар 87,40, евро 93,70, рубль болсо 1,080. Бүгүнкү Ноокат шаарындагы жума күндөгү валюта курс баалары ушундай болду. Баарыңыздардын ыйык жумаңыздар маарек болсун демекчибиз. Анан дагы билбеген инсандар үчүн биз айтып коелу: мына ушул электр жагынан, свет жагынан маал маал менен өчүп турат экен. Ушул нерсени сиздерге эскертип, баса белгилеп айта кетели.